Эң жаманы ошол кызым эненин мээримин көрбөй калган үчүн ошол баары бир өмүр бою таасир кылат экен. Азыр деле ошол таасирин берет да. Мамиле болгондо эне менен кыздын ортосунда, ошо айтып калат өзү деле: «Эненин мээрими албаганым мага сезилет», — депчи, «мага дайым мээрим жетишпейт», — деп. Чындыгында азыр көп жаштарыбыз балдарын калтырып коюп, ошо жумуш деп жүрүшөт. Ошо балдарга аябай терс таасирин берет экен. Андан кийин кызым, экинчи кызым төрөлдү, ошол эле кафеде иштеп жүргөндө, Мери кафесинде. Андан кийин 4 жылдан кийин үчүнчү кызым төрөлдү. Ошо ар бирин карасам, экинчи кызым төрөлгөндө бир жумадан кийин мен жумушка кайра келгем. Мен базарга барып, жанагы буюмдеримди алып келип калтырып, администратор кыздарга «мен төрөгөнү кеттим» деп кетип атпаймынбы.